Кара Жыгач мал базары, 6-октябрь. Жылкы малдардын бааларын тартып киргизебиз, туугандар. Аттардын, тайлардын, байтал жылкылардын. Туугандар, кунан 55 000 болду. Кара Жыгачта 55ке баа болуп тур. Канча деп атасыз өзүңүз, аке? 80. 80. Аз калды дейт, ал аз. Туугандар, Булат 150 деп турат ээси, баа болуп атат. Жашы 9 аз экен. Туугандар. Чоң ат экен. Мына Кызыл Тууда таанымал аттардын бири экен. Улакка түшкөн. Аты Шамал. Номериңди айтып коелачы. 78. 78 менен 35 27 80. 35 27 80. Эгер алуучулар болсо, ушул номерге кайрылсаңыздар болот, туугандар. Шамал аттуу ат сатыкка чыкты. Туугандар, бул семиз ат 96 миңге баа болуп атат. Бул жерде азыр баа болуп атат. 96. Туугандар, бул 76,5га баа болуп атат. Бышлап айта албы, я? Экен, туугандар. Туугандар, жана байтал 74кө кетти бул мына. Жана адашып алыпмын мен 76 депчи. 74кө баа болуп сатылды уже. Бул көкпе 87 миңге баа болду, туугандар. Аз калды дейт, буюрса. Беребиз деп турат. Жаш канча бул? 3 ненези болду да. 3 немеси экен. Туугандар, бул күрөңбе 83,5 миңге сатылды. Мына, туугандар. Жаш канча дедиз, жерсе? Алтасы, алтасы. 6 азы. 83,5 миңге кетти. Семизбе экен, туугандар. Тояштарга алып сойсоңуздар болот. Кара Жыгач базарына келиңиздер. Бул жерде кашка бе 85 миң баа болду, туугандар. Жашың канча дедиз, аке? 4 азы. Чакан том молок экен, семиз. Туугандар. 85. Туугандар, жаңы жолдон келген эки асыят 95 деп турат. Канча дедиз сиз? Канча сурадыңыз, братан? Я. 80 өтпөй деп атат. Жаш тыкан чапчаң ат экен, туугандар. Базыгына билинет да. Туугандар, 95ке чыкса сатам дейт. Номерлериңди айтып коелу. 702. 702. 346. 346. 416. 416. Чалыңыздар, туугандар. Мына ушу көк атка. Туугандар, тору бе менен жерде бе, жерде кашка бе. Бирөөсү 95, бирөөсү 70. Канча болду дейсиз? 78 миң болду. 78 миңге баа болуп, туугандар. Эгер ушул бээлерди алабыз дегендер болсо, дагы бээ алабыз дегендер болсо, мына акелерибиз алып берет. Байланышыңыздар, туугандар. 95 миң, 78. Туугандар, бул кулун 32ге сатылбады. 32ге баа болуп тур, бирок берилбеди дейт. Бечи? 81ге берилбеди. 81ге баа болду. Бербептир, туугандар. Көк бе? Семиз бе экен? Мына кунан байтал 58ге баасы чыгып тур. Канча деп атасыңар силер? 60. 60 миң. 60ка чыкса берем дейт мына, туугандар. Арыктыр жайлоосунан көргөн билгендер болсо, радиобузга кайрылып. Баалары 40-45 миң болуп тур. Бирок кызы 40, кызы 45 миң. Авлети Маймыт Метрин Короттобу жайлоосунан. Чыгылын 26 миңге алынды, туугандар. 26 миң. Туугандар, кызыл торпок 55 миң болду. Алейкум ассалам. 55. Эркек тай. Кулун. Тай эмезген кулун. Тай чыкма 32ге алып тур, 32 миңге. Кулундар 15тен 20га чейин айланды. 15тен 20га чейин алдым дейт.